işim. Kavul albay. Kavul albay. Sen kimsin degen attaşın ya da. Biz men sütüm tapşıratam da. Men hükmetkö, men hükmettin ekonomikasını kötörgönkö uşul ayaldan koştukta koşumuzdu ya. Biz hükmettin akı. Men misalı men pasobi albayım. Eski pasobi albayım. Men emetige mağa aliment de jok. Sottor qalsaң mağam dip turat. Seni birö tuda dep öle dep ya. Ya bu kalp bu. Ana qaraganın 5 oy bolsa, qaraganın 5 oy bolsa. Mına mına ayaldan da alaqqanı körgüt. Mına menin qo alaqqanı mına kim aytat? Jor. Ya biz emne taptık? Biz oru taptık. Biz ne örne mına mına ayaldan ушул süt маселеси. Не бул süt маселеси негизги түпкүлүгү мына кыргыздын аялдар бизге өтө оор болду. Эмнеге? Ору болдук. Ору. Ору болдук. Ортодо бир акмактар байды. Ал калпы. Талтайып жатып байды. Келип алып туруп анан бирдей болсо эле мына угуп тургун. Ушуну таткын обязательно. Көйгөйдү таткыла. Биз кимге барабыз? Эч ким чечпесе анан садырга кайласа. Анан чыксаң да мына ушунча эл турса деле. Беш катын оппозиция. Анан тигиндеги мындай. Мен неге? Мен эй. Мен мисалы келип алып губернаторго же болбосо акимге келип айтат. Сүткө Таластын фасолунда отургандай болду. Сүткө отуруп алган. Мына анан келсең келип биякта жомок деген бул жомок. Как мына 20 жылдан бери бир эле маселе. Сүттүн башына да жетпей калып атпайбы? Вот бир эле маселе. Ногу 20 жылдан бери нар барабыз, бери келебиз. Бизди нар тебет, бери тебет. Эмне? Аким чече албайт. Жергиликтүү бийлик чече албайт, губернатор чече албайт деп эле жүрөбүз. Биз 3 сомдон өткөн убакта ошол бага жашачык. Анда продукциянын баары арзандап болчу, башкача жашоо болчу. 5 сомго да жашаганбыз, 10 сомго да жашаганбыз. Мына ачык сөз. Мына последний 2 жыл. Мына последний 2 жыл. Күнүгө эмес. Саат сайын убакыт. Билбейм, мен үчүн эртең менен барсаң бир ба, кечинде барсаң бир ба. Анан ким башканы билбейм. Именно Таластын сүтү эң арзан да. Эмне үчүн мен түшүнбөйм. Ушуга жооп берсинчи. Ана жок, биздин мына экологический эң жок, кыздар, экологический таза продукцияны бир гана Талас продукциясы мына сүт жагынан киргенде биз өндүрөбүз десем мен жаңылбайм. Эмнеге? Бизде